Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, саламатсыздарбы? Волгоград проспекттеги Айда эжекебиздин дары чөп саткан дүкөнүнү эки үч жолу сиздерге тартып чагылдырып бердик элек. Бүгүн метро Дубровкага экинчи филиалын ачып олтурат. Бул жерде көбүн эсе эркектерге тиешелүү дары чөптөрдүн көбү бар экен. Андыктан алдыңкы бир 10 мүнөттө биз менен чогуу болуп туруңуздар, лайк басып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Эжекебиз толук маалыматты, эмнеге дары, кандай чөп, өзү айтып берсин. Кандайсыз, эже? Ассалому алейкум, кандайсыздар? Куш келипсиздер. Шүгүр. Ошол кыргыз элинин жардамы, сиздердин колдооңуздар менен ушинтип экинчи магазин ачып олтурабыз. Баарыңыздарды күтөбүз магазинден. Биринчи магазинибиз метро Волгоградский проспектте иштеп жатат. Азыр экинчи магазинибиз ушу метро Дубровкадан ачтык. Баарыңыздарды күтөбүз, келиңиздер, бир сыйра тааныштырып өтүп кетейин. Иштөө убактылары кандай болуп калат? Иштөө убактыбыз Волгоградский проспект саат 11ден кечки 10го чейин иштейбиз, Дубровка 8ден 10го чейин иштейбиз, ой, 10дон кечки 8ге чейин иштейбиз. Доставкалар барбы анан? Доставка кызматтарыбыз бар, 2000ден жогору метрого чейин жеткирүүлөр акысыз болот, заказ берсеңиздер болот. Мына. Бизде азыркы учурда ушул эр токумдардан көп такси байкелерибиз сураган болчу, ушуларды алып келдик. Простатитке, геморройго жакшы жардам берет экен. Пайдасы тийип атыптырбы? Пайдасы тийип, көп такси байкелер сурангандан алып келдик да. Сиздер да келип көрүп, отуруп көрүп алсаңыздар болот. Анан азыркы учурда ушундай подарочный наборлорубуз аябай көп суранып атышат. Жакындан көргөзүп койсоңуздар да болот, ичи ушундай көрүнүштө. Жакын адамдарыңыздарга белек катары берсеңиздер болот. Мунун ичинде эмнелер болот эми? Үстүндө ушу, анан өздөрү каалагандай кылып жасап беребиз, эки этаж. Түбүндө ушу жайнамаз, ушу намазга керектелүүчү баардык буюмдар бар. Эркек кишиге, аял кишиге ылайыкташтырып жасап беребиз. Намаз баштай албай аткан бир туугандарга ушундай белек кылсаңыздар болот экен. Анан дагы мындай түрлөрү дагы. Тыйыны канча мунун, тыйыны? Кабанын баасы 6000ден. Набору полный? Набор баардыгы 6000ден. Подарочный кылып сыртын жасап, метрого чейин жеткизип беребиз. Бейишим. Жана ушундай түрлөрү бар. Бейишим апам, атам дегендер азыр калбай калды, жакында болот. Бул жерде «Аллахым сизди бейиш менен сыйласын» деп жазылган. Булардын наборлорунун баасы дагы 6000ден. Ичине ошо өзүңүздөр каалагандай кылып жасап беребиз. Аябай. Анан бул жерде витаминдерибиз бар. Мына ашкабактын майынан жасалган капсулалар, организмге эң керектүү витаминдер, омега-3лер бар, черный тминдер бар. Ошондой эле бой өстүрүүчү капсулаларыбыз бар, 15 жаштан 27 жашка чейин ичсе болот. Бул жерде Шамбала жыты шифа тамчысы бар, ошо жанагы эми балалуу боло албай жүргөн бир туугандарыбызга арналат, эми бир Аллахтан себеп болуп калышы мүмкүн. Канча адамга себепкер болдуңуз эми, сыр болбосо? Сыр болбосо, ушул убакка чейин төрт эле адамда болду, а так көбүндө боюмда болбоду. Төрт адамда жакшы жаңылык болду. Ачыгын айтыш керек, ооба. Бул жакта бизде ошо мужской товарлар. Азыркы учурда эң жакшы кетип аткан Вимакс капсуласы, Канада өлкөсүнөн чыккан, ичинде 60 штук бар. Бүт ошо простатитке, ошо эркек кишинин ошо оорусуна аябай жакшы жардам берет, простатиттин баарын жок кылат. Ошондой эле асель пасталар бар, теке бар, күч ала бар, банканын түрлөрү бар. Келип алып, колдонуп көрсөңүздөр болот. Сакалым жок эле, сакал чыгарам дегендер үчүн дагы атайын бизде ушундай триоксидил деген маслаларыбыз келген, сакалга дагы, чачка дагы жакшы жардам берет, иштетип көрсөңүздөр болот. Бул полкабызда болсо семейныйларга арналган виагралардын түрү бар. Бул магазинде эркек киши дагы болот, кеңири келип маалымат алып кетсеңиздер болот, эркек кишилер уялбай. Анан семиртүүчү дары, семиртүүчү дарыны эң көп ушул семиртүүчү дарыны сатабыз, аял кишиге дагы, эркек кишиге дагы болот. Индонезия өлкөсүнөн чыккан, ичинде 60 штук бар. Бир айдын ичинде 10-12 килограммга чейин семирсе болот. Анан дагы 20 штугу дагы бар, мындан 5-6 килограммга чейин салмак кошо алышат. Ичинде курту барларга курттун дарылары бар, Араб өлкөсүнөн чыккан, ичиндеги 18 түрдүү куртту мындай жок кылган, жакшы жардам берет. Бул жакта шампунь маслаларыбыз бар, чачы түшүп калган байкелер үчүн маслалары, анан шампундары. Бул жакта ошо чачка керектелүүчү шампундун түрлөрү бар, жанагындай жаман жараларга Картам деген мазыбыз дагы бар, псориаз ооруларына. Арыктай албай жүргөн агаларыма, эжелериме кандай дарыны сунуштайсыз? Арыктатуучу дарылар дагы мына түрлөрү бар. Азыркы учурда Харва менен Реборнда аябай жакшы результат болуп атат. Реальный арыктайбы ичкен? Ооба. Точно арыктайт. Эгерде мындай биздин консультациябызды алып, туура колдонсо, 100% арыктайт. Бул жерде жайнамаздарыбыз бар, намаз окуган аябай калын, жакшы. Канчадан алат? Жайнамаздар 600дөн баштап 1500гө чейин түрлөрү бар. Калын, жукалары, ошолорго карап алсаңыздар болот. Аябай жакшы. Бул жакта косметикаларыбыз бар, аял кишилерге краска, шампундарыбыз бар. Байкелерге дагы, эжелерге дагы кете берет. Чачыңызды 8 минуттун ичинде карайтып, боеп берет. Женский тампондор, гелдер бар аял кишинин ооруларына. Бул жакта китептер бар, китептерибизди дагы көргөзүп койсоңуздар болот. Пайгамбарыбыздын өмүр баяндары бар, Абдышүкүр ажынын жазган «Өчпөс өмүр», «Адам адеби», ошого окшогон китептер бар. Китеп сүйүүчүлөр үчүн келип, көрүп, алып кетсеңиздер болот. Пластырларыбыз бар. Былтыр аябай хит болгон болчу, азыр дагы көп алып атышат. Результатынан аябай жакшы. 12 күн коет, 12 күндүн ичинде сизди, организмиңизди токсин, шлактардын баарын кетирген жакшы жардам берет, суукту дагы айдап чыгат. Акчасы канча? Бунун акчасы 1000 сомдон. Ичинде 24 штук болот, 12 күнгө жетет. Калпактар бар экен анан. Калпактар, ак жоолуктар бар келиндерге. Бул жоолуктарды дагы бир сыйра көргөзүп койсоңуздар болот. Жакшы, могу көрүп аткан баардык нерсе ушул жерде сатылат могу. Бул жакта ошо основной мужской товарларыбыз бар. Эркек кишинин да номерин жазып коебуз, кеңири ошо эркек кишиге чалып, маалымат алсаңыздар болот. Вазелин, малхамдар бар. Вазелиндерди, малхамды аябай көп сурашат, азыр суук түшүп калды. Мисвактын паста, щеткалары дагы, аябай көп мындай товарлар бар. Баарын чекеден түшүндүргөнү бир аз уятыраак болуп калат. Убакыт андай болуп калат. Келип, мындай көрүп, алып кетсеңиздер болот. Мына ушундай тайфундардан сатылат экен. Баасы канча муну? Тайфун баасы 100дөн. Эжелер, байкелер көп сурап калат, ошон үчүн алып кетип койдук. Аябай жакшы. Мына куруттарчы, өрүк курут? 100дөн баасы. Ушундай жыттар дагы бар экен бул жерде. Булардын баалары канчадан? 200дөн, 300дөн, мусульманский. Масляный экен. А булар бир күн турат, бирокчу аябай жакшы. Орифлеймдин продукциялары бар экен могу жерде, кремдери, духилери. А ишиңиздерге ийгилик. Номерлерин жазып койдум, адрестерин жазып койдум. Метродон бери 1 мүнөттүк жөө жол. Көргөзүп коеюн анда. Метро Дубровканын экинчи выходунан чыгып, солго мындай кайрылганда «Центр электроники» деп жазылып турат. Ушул жерден экинчи этажга көтөрүлөбүз. Магазин Айдана ушундай эле көрүнүп турат. Эл 16, келе бересиздер, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.